Биздин бүгүнкү куттуу студиябыздын коногу публицист Абдулвахап Мониев. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Саламатчылык, кош болсун. Аны эмесе бүгүн биз ушул саясат жагында сөз кылсак, айтсаңыз Вахап мырза, сөздү тоготеринен баштайлы. Алдыдагы парламенттик шайлоодо кайсы партиялар утуп чыгышы мүмкүн? Сиздин оюңузча кайсыл партия элдин колдоосуна ээ болот? Түшүндүм, мен дагы тоготеринен баштайын кепти. Чын-чынына келсе, Кыргызстанда чыныгы накта классикалык үлгүдөгү саясий партиянын талаптарына, критерийлерине жооп бере турган бир дагы саясий уюм, бир дагы саясий партия жок. Мен муну айтып деле, жазып деле жүрөм. Биздеги саясий партия аталмыштар бул чындап келсе накта саясий партияга пародияга да жарабай калат да. Болгону кагаз жүзүндө, мындайча айтканда, документ жүзүндө саясий партия аталат. Эми иш жүзүндө булар биздеги саясий партия аталмыштар жеке кызыкчылыктардын негизинде топтолгон жеке бай адамдардын убактылуу гана уюшмасы. Бирок кантсе да азыр бизде парламенттик башкаруу эмеспи? Парламентте келгенден кийин партиялар өкмөттү, аткаруу бийлигин, түзүм мамлекетти башкарып жатат да, туурабы? Туура. Бирок бул дагы кагаз жүзүндө, башкача айтканда конституция боюнча ушундай. Парламенттик башкаруу. Бирок иш жүзүнө келгенде бизде демократиянын кайсы бир элементтери менен шөкөттөлгөн олигархиялык, криминалдык, кландык башкаруу системасы жашап атат азыр. Азыр эле айтпадыкпы? Бул парламенттик башкаруунун негизги пайдубалы бул саясий партиялар. Парламенттик башкаруу, парламенттик бийлик бул ошол саясий партиялар түптөлгөн, жашаган, атаандашкан коомдо гана жүзөгө аша турган система да. Биз айтып атабыз, бизде партия жок. Партия болбогон соң, демек парламенттик башкаруу дегенибиз жөн гана куру сөз. Бизде өлкө башчы көп нерсени чечет. Бул шайлоодо Сооронбай Жээнбеков кайсыл партияны колдошу мүмкүн? Бул жөнүндө дагы айтарда мында бир нерсени эскерте кетсем, бийлик деген эмне? Бийлик деген бул аманат. Бийлик элден алынган аманат. Бул убактылуу нерсе. Эгер сен бийлигиң болсо, бүгүн сен элден алгансың, кайра мөөнөтү келген кезде аны өткөрүп беришиң керек. Биздин трагедиябыз, биздин эле эмес, ошол Кыргызстандын бийлик башына келген Аскар Акаевден баштап Алмазбек Атамбаевга чейинки мамлекет башчылардын проблемасы эмне болду? Мына ушул жөнөкөй чындыкты түшүнгөн жок. Бийлик колго тийгенден кийин бул түбөлүк, бул биздики, бул менчик деп эсептеп алды дагы. Ошону менен аягында эмне болду? Көрдүк. Болгону алардын трагедиясы бир эл өздөрүнүн үй бүлөсүнө тийбестен ал кесепет жалпы Кыргызстан элине, Кыргыз мамлекетине да тийди дагы. Биз бир топ өнүгүүдөн аксап калдык. Муну эмнеге айтып жатам? Бизде түштүктө мындай бир сөз бар. Табырка кылбаптыр да деп коет. Табырка кылбаптыр да деп коет. Бул деген сөз сабак албаптыр, өткөн ката иштен бир жыйынтык чыгарбаптыр деген маанини түшүндүрөт да. Муну эмне үчүн айтып жатам? Эгерде бүгүнкү президент Сооронбай Жээнбеков дагы ошол Акаевдин, Атамбаевдин өзү күбө болуп бүгүн камакка кармап отурган ишмерлигинен, ошолордун кадамынан, ошолордун баягы бийликти менчиктеп, өзүмдүк деп эсептеп алган катачылыгынан сабак албаса, ошолордун абалынан табырка кылбаса, бул киши дагы эле ошолордой трагедияга кабылышы мүмкүн. Эң жаман жери бул жалпы Кыргызстанга кедерги тийиши мүмкүн. Эмне үчүн айтып атам муну? Эгерде бул кайсы каталыктан баштап мына шайлоодо президент Жээнбеков дагы бул менин партиям, бул мени колдойт деп бир кайсы бир партияга жан тартып, сүрөп, колдоп бийлик алып келем деген жан аракетке түшсө, бул ошо түшпөсүн деп айтып жатам да. Бүгүн өзүң айтып атасың, парламенттик башкаруу тиги бул деп. Конституция боюнча чындыгында эле ушундай, чындыгында эле президенттин бийлиги чектелүү. Ал арбитр катары парламент менен өкмөттүн ортосунда. Мына ошо негизги бийлик бул парламентте дегеним, парламент утуп келген партиялар өкмөттү түзөт, аткаруу бийлигин түзөт, дагы бүтүн экономикалык, социалдык мамлекет ичиндеги маселелердин, негизги маселелердин баарына өкмөт жооп берет. Бул мындай караганда президент үчүн өтө эле жагымдуу жагдай да. Бирок
азыр мындай караганда президент могу шайлоого ошол биздин канча партия аталган уюмдар кетип атат, канча олигархтар кетип атат, баарын кое бериш керек, жөн коюш керек, баарына бирдей шарт түзсүн. Кимиси күчтүү болсо, кимиси элди жакшыраак алдай алса, кимиси көбүрөөк акча тарата алса, ошонусу утуп келет. Ошонусу өкмөттү түзөт, ошонусу иштейт, иштесин. А президент үстүнөн көзөмөл жүргүзүп, эгерде начар иштесе, чабал иштесе, столду койгулап, начар иштеп атасыңар деп күнөөнүн баарын аларга коюп, башка кылып 3 жылдык мөөнөтүн жакшына өтөп кетип калса болот. А эгер антпей мен бир партияны алып келем, 3 жылдан кийин да бийликти кармап калам, же болбосо өзүмдүн эле мырза өнөктөш Атамбаев сыяктуу мен өзүмдүн адамымды коюп кетем дегенге барып, эртең шайлоодо кайсы бир мыйзамсыз иштерге, башка бир күч колдонууга, административдик ресурсту колдонууга барса, бул өлкөдө кандайдыр бир чыңалууну, саясий чыңалууну пайда кылып, аягы жакшылыкка алып барбашы мүмкүн. Ошон үчүн тогатерин айтканда азырынча билбейм, бирок мен оюм президент эч партияны колдобошу керек. Сиздин айтууңузга караганда бир жакшы бир партия жок деп атасыз да? Анан карапайым элдин ичинен ушундай бир партия түзүп бийликке барса болобу, парламентке? Эми ар кандай иштин, ар кандай нерсенин өзүнүн себеп жөнү болот. Бизде партия жок деп аткандын биздин коомдо нормалдуу саясий партиялар түптөлбөгөнүндө өзүнө тиешелүү себептери бар. Себеби кыргыз коому ошол кезге чейин кайсы бир идеологиялык негизде бөлүнүп, ошол негизде ой жүгүртүп мамлекетти өнүктүрүүнүн, же болбосо мамлекеттин багытын аныктай турган бир көз караштардын талашы, идеялардын талашында бир жүргөн бир интеллигенттерди, жүргөн бир катмарды бөлүп чыгара элек, элибиз дагы ага көнө элек. Мунун бир жагы биз өзүбүз деле жакшы билебиз, мамлекеттик тарыхыбыз дагы биздин өтө эле аз. Ушул жагдайлардан улам бир топ кыйынга туруп жатат. Бизде эле эмес. Мен айтар элем, мурдагы Советтер Союзунун бардык республикаларында, ал эмес эң башкы Европанга кирген биздин эркеш деп эсептелген Россияда дагы азыр чыныгы бир дүйнөлүк стандарттагы саясий партия жок да. Казакстан, Өзбекстанды айтпай эле коелу. Бирок бизде кичине эмне болсо дагы жылыш бар. Дагы бир нерсе белгилеп коюш керек. Албетте парламенттик башкаруу бул жакшы система, бизге ылайык эле. Ушул системадан кармап калыш керек. Кайра өзгөртүп эртең президент деген антигин бул дебейчи. Бирок кармап калыш керек дегенде эмне айтам? Мен келечегинде муну саясий партиялардын, чыныгы саясий партиялардын түптөлүшүнө кам коюш керек. Албетте кыйын, бирок кыргыз коомунда, Кыргызстанда дагы кайсы элдин бир көпчүлүк катмарынын мүдөөсүн, максатын чагылдыра ала турган, мамлекетти өнүктүрүп өстүрүү боюнча туруктуу, натыйжалуу бир идеологияны, программаны сапкармап, ошол максатта иштей ала турган, жалпы калк катмарына жайылган саясий партия түзсө болот. Бирок буга убакыт, анан кийин аябай бир энтузиазм менен иштеген, өзүнүн жеке кызыкчылыгынан, керек болсо үй бүлөсүнүн анча-мынча талаптарынан да кече турган, башын байлаган бир азаматтар керек аны уюштуруш үчүн. Ошондой эле элдин, жалпы калктын активдүүлүгү керек. Албетте бул жалпы коомдун билим, интеллектуалдык деңгээли дагы өсүш керек. Мына ушул жагдайлар акырында өсө баштаса, мүмкүн 5-10 жылдан кийин бизде дагы кадыресе күчтүү саясий партиялар пайда болушу мүмкүн. Чоң рахмат маек курганыңыз үчүн. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү студиябызда маек курган Абдувахап Мониев болду. Келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Кайрадан жүз көрүшкөнчө аман сак саламатта туруңуздар.